Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, машаллах деп коюңуздар, туугандар. Экраныңыздарда көрүп турган красавчик ат Нуриктен чыкты. Биз менен бирге болуңуздар. Биз дарегин тактап өтсөк, Кара Суунун Маданият айылында турабыз. Маданияттагы атты байкаңыздар, биз менен бирге болуңуздар. Нурик, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшы, Нурик? Шүгүр, өзүңүз кандайсыз? Аттын гиганты, күчтүүсү чыгат экен, буюрса. Сүрөт го, сүрөт, корабль. Канча жаштагы ат чыгарабыз эми? 3 асый ат. 3 асый. Ооба, 3 асый. Ушундай токтотчу, бир мүчөлөрүн тартып алайлычы жаныбардын. Сыны берип турат го. Сыны дагы, өзү дагы, машалла, ака. Өзүң көрүнбөй кеттиң, Нурик. Эфирге чыкпай койдуң го. Мен дам алдым, ака, үй салып, быйыл дам алдым. Стройкалар менен. Ооба. Баштагандан өтө жакшы, күчтүү нерседен баштайын дедим, бисмилла деп, ака. Кудай кааласа, иш башталды кайра. Иш башталды, а. Бул сонда 6 жаш экен да, жаш, а? 6 жашар болду, а. Секин бастырчы. Мында узактан, жакындан келгендер Семиз азыр. байкаңыздар, эти бар экен, а, байкалып турат. Өтө эттүү. Токто, токто. Туруп калганда билинип турат да жаныбардын. Ооба, ака. Мүчөнү сынды бериптир. Ат эми теги кандай болду бунун породасы? Теги Ганновер менен Карабайыр деп алганбыз бизчи. Ганновер менен Карабайыр деп. Точно маалыматын дагы билбейм мен, туулганда көргөн эмесмин. Тумшугуну сыккан эмесмин деген, э? Жок. Турусын айтыш керек да. Мынакей, туяктары таза. Кабакты көрүңүздөр. Теленген жерлери бар, эмнеге эле? Мен көрсөтүп. Мынакей. Тейлен неме болгон жерлери бар. Улакта төбөлөнгөн. Анан пока кагыла элек, азыр куугазыкта турат атчы. Куугазык, саратан жеминдеби жаныбар, а? Саратан жеминде турат. Атты көп онда кыйнап эме кылыштын кереги жок экен, өзү байкалып турса керек. Бою боюнча канча чыгып калат эми? Бою ушу 1.70ке такап барат да, 68 деп коелу. 68. Келип өзү тартып көрүп ала берип. Мындай бастырчы, аркаларын дагы көрөйлү. Мындай бастырып түзгөн. Мынакей, чаткаяктарын көрүңүздөр, туугандар. Аттын сындуусу, күчтүүсү. Издегендер байланыша бересиздер. Эми улагы, үйрү тууралуу өзүң айтып өтчү. Үйрүм мен билбейм, ата. Улагы бирок гарантия берем. Улагына гарантия бересиң. Любой жерге, Кыргызстандын жети областына берем. Жети областка чейин. Чет мамлекеттерге берем, коңшу өлкөлөргөчү. Демек, өзү айтып турат го, улагы гарант, ака. Өтө күлүк нерсе ананчы. Жеңилдиги жеңилби? Өтө жеңил, страшный жеңил. Наракка бастырчы, мындай үстүлөрү кандай аттын? Үстүлөрү өтө так көрүнүп турат, узун ананчы. 70 эмес, 68 өлчөп алат экен демек, э? Өлчөп ала берсин, ортодо жалган жок болуп калбасын. 70 эмес. Жок, 70 эмес. Бул кайм 70ке барып калаптыр. Бул ошондо алдынын атыбы? Алдынын аты, ака. Алдынын, алдыга ат издегендерге. Алдыга. Бир атты Кудай кааласа иштетет, бир адамды палбан кылат. Даяр экен да бул эми, а? Даяр, ака. Торпок улакта жүргөнбү ошондо ат? Торпок улактын аты да бул. Торпок улактын аты. Чоң да. Жалко деген ат экен улакка. Бир айыбы жок аттын, чыгараң. Алды, арка. Кашкалары, мүчөлөрү өтө келиптир. Мына башы да какбаш экен жаныбардын, а? Мына айдай бер алмай, ушундай. Мынакей. Атты айнытпайлы, мындай кимге буйруса да жакшы жетсин, э? Алмамбет, бияк күн болуп кетти. Быйыл үйүсү үйгө барган жок. Үйүсү үйгө барган жок. Ишеничтүү, мына саратан жемини тоюп жеп атыптыр да. Тоюп жеп, азыр өтө семиз, ака. Кайман атын кандай дедиң атын? Кайман аты Туран деп койгонбуз. Туран. Ошо ээсинин немеси Туран, бизге келгенде Туран болду. Ошол мурдагы эле кличкасы. Бул өтө мындай колунда бар адам немеси эле, ака. Аттуу баштуу адамдардын колунан келип турдан да. Тээп тиштеп жаман өнөрү жок буюрса. Тээп тиштеп мен мыналарды өзүм полный ородум, ака. Мындай жаман адам жок. Боюнан билем, мен боюм 1.70 да. Мен өзүм боюма өлчөп ала берет мынакей. Салыштырып ала берет деген, э? Ака, мен боюман так жетпей атам, ака. Эми примерно кылып айтып айтам, мына 1.68, может 1.70 чыгаттыр. Боюнан дагы мындай бонус болсун деген. Келип көрүп алсын, ака, аттын жанына келип көрүп алгандан башка. Мындай колду кармап, сурап деген ат да. Көзү менен көрүп, колу менен келип аттын үстүнө бир чыгып. Бир өзүң дагы бир минип көрсөтөсүңбү? Бүт бир жылуулап коеюн, ака. Бир жылуулорун көрсөтчү өзүң онда. Туруп калды да бирок. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар. Нурик өзү дагы минип көрсөтөт экен. Туруп калса да бир баягындай эми узактан жакындан көрүшөт да бизди. Ошолорго кичине. Эме болуп калбасын, караңгы болуп. Көп эзгилеп чаппасаң да, мындай бир жылуулорун көрсөтүп койсоң. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар. Мына жылуу келаде да ушундай. Кайык сүзгөндөй сүзөт, ака. Кайыктай сүзөт. Мен сүйлөгөн сөзүмө, тилиме жооп берем. Атка камчынын кереги жок экен, а, буюрса. Камчынын кереги жок, ака, өтө учкаяк. Мына киресиң, ага. Жаныма. Эми, Нурик. Аттын кыйнаш кереги жок болду, ака. Турган атта. Ушундай алып туруп минип көрүп, палбаны менен келип текшерип ала берет деген, а? Любой палбаны менен келип көрүп ала берсин. Аттын үстүлөрү эми өзүнө жараша. Үстүлөрү толок экен, а, мындай байкалып турса керек, жаныбар. Даяр го ат кагышың Без менен. камчы, без ничего, ака. Баасын айтайын турандын. Баасын, ака, 11 миң доллар деп койгом. 11 миң доллар. 11 миң деп койгом, ака. Жакын эле койдум. Жакын элеби? Ооба. Сурай берет дагы, а? Сурасын, ака. Жол жобосуна түшүп беребиз. Жол жобосуна коркпой келе берет. Келип, колду кармап, атты көрүп, Кармап, алып түшүп беребиз, ака. Любой. Өз көзү менен көрсүн, а? Ооба. Эми номерлериңди дагы айтып өтсөң. +996. +996. 9 552. 552 менен. 02 03. 02 02 03 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктадык. Эфирде Нуриктин тураны болду. Саламатта калыңыздар, туугандар. Лайк басууну унутпаңыздар. Нурик, анда базарың берсин. Ол, ака, айтканыңыз келсин. Мына көрүүчүлөр баягы каалагандай эле көп узак эле тартып койдук да. Видео суроо ачык кылып эле. Ака. Саламатта калыңыздар, туугандар.